Эжеке, кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Үч болупсузбу? Ушубайм мен, ыргасымдын баары. Саламатсыздар. Агай, кандай, жакшысызбы? Агай, кандай, жакшысызбы? Эжеке, кандай, жакшысызбы? Жакшысызбы? Эжеке, кандай, жакшысызбы? Эжеке, кандай, жакшысызбы? Кандай, кыздарым, жакшысыңарбы? Ой, алтын кыздарым, үшүп калыпсыңар, э? Кана, аба. Келгиле, нанос тийгиле. Олег, салам. Жакшы. Кандай, Агай, жакшы? мен спортсмен болом ушул жердин. О, Күрөштөн, вольникмен. Ушу мен Керметонун атын чыгарам, кудай кааласа. Ушу Кыргызстан флагын желбиретем. Рахмат, уулум. Болду, агай. Болду. Мен сени колдойм. Болду, уулум. Болду. Сүйлөштүк. Кандайсыңар, кыздарым? Кандай, балдарым? Акырын, акырын, акырын. Оюнду баштап берип коюңуз. Кел. Мына четке чыгабыз, поехали. Сенби? Аха. Кандай, уулум, жакшысыңарбы? Кандай, уулум, жакшысыңарбы? Аха. Мына учуп калыпсың го, уулум, мынакей. А, мынакей. Ооба, болду, мынакей, ооба. Так, мынакей, могулар баары жаңы болду. Болот Алабекович, көрдүңүзбү? Могулар баары жаңы, мынакей. Могулар стадион. Лай басып жаткан жер болчу. Ооба, беговая дорожка жаңы болду. Ооба, я. Саз болчу бул. Саз болчу, ооба. Мояк лай болчу. Ооба. Тет жакта волейбольный поле, баскетбольный поле, ордо, анан могу мини стадион полностью жаңылады. Жолу, тротуары. Жол, тротуар, мектеп, садик, то есть Төлөкөн жаңы микрорайон болду да. Кандай, уулум, жакшыбы? Мен балдарым менен учурашып коеюн. Üşүбөдүңөр, балдарым? Ой, Азамат уулум, кандай, жакшы уулум? Азамат уулум, Азамат, Азамат, Азамат уулум. Азамат, чоң жигит бол, Азамат балдарым. Азамат, Азамат уулум, Азамат. Азамат, Азамат балдарым. Автограф деп болчу. Апа! Апа! Апты жакшы. Шипр мынандай болчу, эски, кара, мына эски рамдар, моундай болчу да. Я, крышадан суу өтпөчү, мына баарды жыгач терезелер болчу. Могу карачы. Мына, могу карачы. Мына карачы, жаркылдап калды. Тим эле сыймыктана турган да, сыймыктансак болот. А, булар баары жок болчу, баардыгы жаңы, баардыгы жаңы. Баары жаңы болду. Жаркырап жаңыланды мектебибиз, жакындан жардам берип көмөктөшкөн ал коолорго татыктуу биздин мэрибиз. Кандай сонун жаңыланды спорт аянтчалар. Көңүлүбүз ачылат көргөн сайын. А мүмкүн бизден дагы чыгып калар чемпиондор Мунарбек, Акжол сындуу агалардай. Сизге таазим рахмат, Жеңишбек ата. Бизге болду сиз тараптан чоң подарка. Жаңыланган терезелер, эшиктер турса керек кызмат өтөп көп жылдарга. Чоң рахмат куруучу агаларга жана дагы бүт иштешкен усталарга. Баш ийебиз сиздерге таазим кылып, жүрүңүздөр сак саламат. Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, урматтуу Кермето мектебибиздин жааматы, урматтуу коллегалар. Негизи бул мектепти урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич жанагы курултай мезгилинде онлайн режимде ачкан. Биз азыр ушул ата энелер менен, ушул жердин мектептин жааматы менен бир сыйра карап, ичтерин, сыртын кандай ремонт болду жана орусча айтканда бир сыйра осмотр кылып, осмотр кылабыз. Урматтуу мектеп жааматы, урматтуу ата энелер, бул биздин Керметов атындагы мектеп, урматтуу эжекебиз айтып кетти, 35 жылдан бери кароосуз, ремонтсуз калган болчу. Мынакей, тетиги сүрөттөрдө көрүнүп турат, мурдагы акыбалы кандай болчу, азыркы акыбалы кандай болуп калды. Бул биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин Ошко, Оштун элине, Ошко болгон жанагы камкордугу деп ойлойм. Анткени өзүңүздөргө белгилүү, былтыркы жылы абдан көп суммадагы акча каражат бөлүнүп берди. Жалпы бизде Ош шаарында эки мектеп жаңыдан курулуп, төрт мектеп, Гагарина, Нариманов, Ломоносова, ушул мектеп, Керметов мектебибиз толук капиталдык ремонттон өттү. Кудай кааласа, урматтуу ата энелер, урматтуу мектеп жааматы, мына быйыл 2026-жылда дагы бир 10дой мектеп, 10дой садик киргизгенбиз. Кудай кааласа, полностью акырындан акырындан, жылдан жылга бир жылына 10дон садик, 10дон мектепти ушинтип капиталдык ремонттон өткөрүп турсак, толук мектептерди бүтүрүп алабыз. Жалпы ушул бөлүнгөн каражат бизге мынакей урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтин Оштун элине болгон камкордугу деп эсептейбиз. Андан сырткары, мынакей, өзүңүздөр билесиздер, ошол Терешкова мектебибиздин бүтүрүүчүсү, урматтуу генералыбыз, кыргыз эл баатыры Камчыбек Кыдыршаевич ошол мектепти окуп бүтүргөн. Ошол мектеп толук нөлдөн баштап, азыр мынакей Кыргызстанда андай мектеп жок, номер биринчи мектеп, номер биринчи мектеп ошо бизде Ош шаарында. Андан сырткары, урматтуу ата энелер, урматтуу мектеп жааматы, азыркы мынакей ырдалбадыбы «Жүрөгүмдө Ошум бар» деген ырчы, ушул абдан мындай сонун ыр да, сонун ыр. Азыр мына урматтуу төрагабыз менен да сүйлөштүк, ушул Керим Турапов акебиздин, агабыздын ырын ушу Ош шаарынын гимни сыяктуу кылып кабыл алып койсок, аябай сонун болчу да экен. Ошол иш чараларда, ушул иш чараларыбызды Кыргыз Республикасынын гимни менен, андан кийин ушу Ош шаарынын гимни менен баштасак, аябай сонун болот. Урматтуу ата энелер, урматтуу мектеп жааматы, анда ушул биздин Керметоо мектебибиз баардыгыбызга кут кылсын. Ушул мектебибизден биздин балдарыбыз, кыздарыбыз татынакай, татыктуу билим алсын. Биз сыймыктана турган, мынакей менин Ошумдан бүткөн, биздин мынакей Керметообуздан бүткөн биздин балдарыбыз мынакей ушундай жакшынакай жетишкендиктерге жетишкен деп биз сыймыктанып жүрөлүк. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мектебибиз шаардыктарыбызга, элибизге, журтубузга кызмат кылсын. Кел, кызым, кел, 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 келе кой, кызым, келе кой, келе кой, кызым, келе кой, келе, кел, кызым, келе кой, кел, кана, келе кой, тарт, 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 тартып кой. Эме, Мирлан Казыбай, тартып коюңуз. Болот, уулум, келе кой, келе кой. Бааттыр, аман болуңуздар. Чалсак болобу? Чалсак болобу? Тайм бермей экен. Кел, кызым, кел. Келе кой.